Бул Кызыл орто мектебинин эң эски имараты. 1929-жылы салынган экен. Азыр ар кимдин колуна менчикке берилген, мына ушундай абалда көрүнүшү. Так, ушул мектепте 10-классты бүтүрдүм эле. Ошонун кебетесин бир тартып коеюн деп келдим. Бул болсо мугалимдер бөлмөсү болуп турду бир учурда. Бир жагы устакана болуп турду. Андан аркы эгин айдалган аянтта болсо мектептин стадиону бар эле. Андан ар жагында окуу тажрыйба участогу бар эле. Көкөбай Мамбеталиев агайыбыз болуп ошондо иштечү элек. Бул жерде дагы мектептин эски имараттары бар эле. Мында да окуганбыз. Тигил болсо мектептин эски багы болчу. Кайран стадион жаткан экен эгин талаасы болуп. Тигил тараптарда дагы бир имарат бар эле. Анын баары мындай курулуш болуптур. Элдин интернат бойдон короп. Биздин сен кайсы эмне болуп иштейсиң? Мен соцпедагог. Макул. Иә. Бул.